Ассалам алейкум, достор! Өз алдынча Кытайдан дагы күн электростанциясын алып келген кишилер болуп атат, бизге чалып атат, кошуп берип койгула депчи. Биз ошондой кызматтарды да көрсөтөбүз да, чала берсеңиздер болот. Бирок бул жерде айта кетчү нерсе, мисалы, биз гарантия беребиз, өзүбүз орноткон ошол станцияларга гарантиясы бар да. Мындай кошкондо электриктер кошуп кетет, анан эгерде бузулуп иштебей калса, сиздер, ачыгын айтканда, мындай талаада каласыздар да. Ошол себептен гарантиясы менен бизден алсаңыздар болот да, орнотобуз, анан ошол эле мезгилде өзүбүз барып карап турабыз. Эгерде өз алдынча алдырган болсоңуздар, анда кайрыла берсеңиздер болот, барып кошуп, орнотуп кете беребиз. Бирок бул жерде азыр көп чалуулар болуп атат, жанагындай инвертор иштебей калып атат же болбосо аккумуляторлорун иштете албай калып атышат, ушундай учурлар болуп калып атат да. Жөн гана электриктер муну кошо албайт да, ошол себептен мындай адистерге кайрылыш керек да, ушул күн электростанциясын орнотуп жүргөн кишилергечи. Анан мындай электриктер бул системаны көп деле түшүнө бербейт. Телефон номерлерди таштадым, кайрылыңыздар, буйрутма бериңиздер. Бул видео менен башкалар менен да бөлүшүңүздөр. Көрүшкөнчө, эмки видеолорго чейин.